Кыздарга алтын кеңеш: бою узун жигиттерге турмушка чык. Мисалы, Майкл Джордан, Кристиано Роналдо болсун, бүт ийгиликтүүлөрдү карасаң, бою узун болот деп айткандар бар экен. Ушуларга тийсең, ушулар сени коргойт, ушулар сени физический жактан дагы, моралдык, материалдык, бүт бар жоктон коргойт, сени колдоочуң, сени коргоочуң болот. Качан ал бою узун болсо деп. Боюга кээде үйлөнсөң, бою кыска кызга үйлөн, бою кыскалар сени бактылуу кылат, миллионер кылат. Бою кыскалардын кыска болгону менен акылы узун болот деп, ушу боюга карап, размериге карап, весиге карап, семиз арыктыгга карап диагнозду койгондор бар экен. Жок, турмуш маселеси ар кандай, ар кимдики ар кандай. Кээде бою узун, акылы жок. Кээде байкайсызбы, дүйнөдө дипломдуу акмактар өтө көп, толтура толуп жатат. Кээде дипломсуз бизнестен миллионерлер толуп жатат бул дүйнөдө. Айтайын дегеним, ар тараптуу. Кээде бир кем дүйнө деп коебуз: анысы бар, мунусу жок, мунусу бар, анысы жок. Идеал кызы, ушул нерсени анык түрдө билип алыңыздар, идеал кыздын өзү жок, себеби идеал эркектин өзү жок.